Өзгөчө абал режим аяктады. Бирок чектөөлөрдүн саналуусу гана азайбаса, ошол эле бойдон сакталууда. Ошто кыймыл күчөдү. Шаарга кире албай жаткандар узун кезекке турууда. Кабарчыбыз жеринен чагылдырат. Карантинди жумшаткан дүйнө мамлекеттери Германия менен Кореяда ооругандардын саны кескин көбөйүп кетти. Нур телеканалы жаңылыктарды толук баяндап баштайт. Аты жөнүм Арзамат Аланов. Кутман кечиңиздер менен. Ошентип өзгөчө абал режими аяктады. Эми кайсы эрежелерди кармануу керектигин билишибиз зарыл. 11-майдан тартып бир катар мекеме ишканаларга иштөөгө уруксат берилди. Дагы айрым тармактар азырынча жабык турат. Алар негизинен соода сатка жана тейлөөгө байланыштуу жайлар. Уруксаты жоктор төмөнкүлөр, мамлекеттик каттоо кызматынын калкты тейлөө борборлору, бут кийим оңдоо жайлары, эмерек жасоо жана оңдоо, соода борборлору, кийим кече саткан базарлар жана дүкөндөр, автомашина сатылуучу базарлар, жеке репетитор кызматы, менчик үй-бүлөлүк мончо кызматы жана спа борборлор. Ал эми бүгүндөн тарта микрофинансылык уюмдарга, камсыздандыруу компанияларына, акча алмаштыруу жайларына, ломбардтарга, кыймылсыз мүлк агенттиктерине, адвокаттык кеңселерге, басма кызматтарына, техникалык тейлөө тармагына, курулуш, авто, тегүү материалдары сатылуучу дүкөн жана базарларга, автосалондорго жана жалпыга маалымдоо каражаттарына уруксат берилди. Бирок эреже бузгандарга айыппул салуу дале күчүндө экенин унутпаңыз. Бишкекте бет кап тагынбай жүргөн жарандарга айып салынат. Санитардык карантиндик эрежелерди бузгандарга карата катаал чара колдонуу боюнча жоруктар кодексине өзгөртүүлөр киргизилген. Анын алкагында 1000 сомдон 180 000 сомго чейин айыппул салынат. Санитардык нормаларды бузгандарга, тактап айтканда бет кап тагынбагандарга өзгөчө көңүл бурулат. Аларга 1000 сомдон 5000 сомго чейин айып салуу каралган. Теманы улай Ошто бүгүндөн тарта шаар кыймылга келип баштады. Тагыраагы сырттан кирген жарандардын саны кескин жогорулады. Өзгөчө абал алынгандан соң шаарга кирүүдө 2 чакырымга чукул жолдо узун кезек пайда болду. Бүгүндөн тарта шаар ичинде жүргөн жарандардын саны жогорулап, макулдук берилген тармактар өз ишмердүүлүгүн баштады. Ош шаарындагы өзгөчө абал алым салынгандан кийин мына ушул шаарга багыт алган жүргүнчүлөрдүн саны дээрлик көбөйгөн. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле мына ушул Ош шаарына кире бериштик карантиндик постто бүгүнкү күндө ушул катар тизмектелген автоунаалардын узундугу 2 чакырымга жакындаган. Бул жердеги шаарга кирүүчү жүргүнчүлөрдүн айрымдары карантиндик посту туура түшүнгөн болсо, айрымдары каршылык көрсөтүүдө. Ош шаарында күч кызматкерлеринин жумушу күндөгүдөн дагы татаалдады. Анткени шаарга киргендердин саны көбөйүп, тартип сакчыларына баш ийбегендер четтен кездешет. Шаарга багыт алгандардын баары кайсы тарапка бараарына карабай текшерүүдөн өтүүдө. Кезек күткөндөр өтүүгө чамынганы менен алардын дене табын жана тиешелүү кагаздарын сурап шаарга өткөрүшөт. Тартип сакчылардын талаптарына баш ийбегендер, мыйзам бузгандар жоопко тартылат. Учурда айрым мекеме ишканалардын жумушка киришкендигине байланыштуу алардын атын сатып, же болбосо иштебеген мекемелерде иштейм деп болборсуз себептер менен же болбосо таптакыр себепсиз Ош шаарына кирүүгө аракет жасалган жарандардын көбөйүп бара жаткандыгына байланыштуу учурда Ош шаарына кире бериштеги блокпосттордо, санитардык карантиндик посттордо баягы машиналардын тыгыны пайда болгондугу баарыбыз көрүп жатабыз. Биз учурдан пайдаланып, ал жарандарга туура түшүнүп, бул санитардык карантиндик посттор алардын кыймылын чектөө үчүн коюлгандыгын жана өзгөчө кырдаал учурундагы талаптарды аткарып, себепсиз көчөгө чыкпоону эскертип кетебиз. Шаар ичинде иштөөгө макул берилген жайлар бүгүндөн тарта өз жумушун баштады. Алардын арасында курулуш товарларын саткандар да бар. Шаардык бийлик өкүлдөрү соода саткы жүргүзгөндөргө бир канча талаптарды койгон. Айрымдары шарттарды аткарса, айрымдары аткарган эмес. Неге без маска иштеп атасыздар? Масканы чечип койдум, чаң иш кылып атып. Мына маска турат.
Албетте азыр шаар мэрия койгон талап. Шаар бийлиги койгон талапты аткарышыбыз керек. Бул негизги маселе. Эгер талапты эч ким аткарбаса, анда оорунун көбөйүп кетишине жол ачылат. Кала бийлигинин соода сатык жүргүзгөндөргө койгон шарттары туура кадам. Ушул жол менен элдин саламаттыгын сактайт. Кала бийлиги эл көп чогулган жерлерди көзөмөлгө аларын убада кылууда. Аны менен кошо шаардагы тургундардын баары соода саттык жүргүзгөн жайларда жана көчөлөрдө аралыкты сактап, талаптарды так аткаруу керектигин жергиликтүү бийлик суранууда. Biz buga чейин эми азык түлүк дүкөндөрү, мөмө жемиш саткан ошол базар деп айтпайбыз, эми кичине ошондой жайларга уруксат берилген. Бирок элчилик экен эми аны канчалык көзөмөл кылган менен бирок ачык жайларга бара берет. Бирок толук бизде дагы көзөмөл болгон. Тагыра кече жакында дагы маалымат беребиз. ПЦР тесттерди алдык ошол жерден соода кылып аткандарданчы. Анын жыйынтыгы менен дагы маалымат беребиз. Мындайча айтканда анализ алынып атат ал жердегилерденчи. Бирок биз айтат элек эми кайрылып айтат элек эми түшүнүү менен кабыл алынып ошол жерде адамдар өзүн өзү сакташ керек болуп атат да. Азыр мамлекет тиешелүү кызматтар болушунча түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атат. Эскерте кетсек, Ош шаарында өзгөчө абал учурунда 20дан ашуун мыйзам бузуучулук аныкталган. Ал эми шаардын өзүнөн 113 жаран вирус жуктуруп, алардын 100дөн ашууну ордун айык үйлөрүнө чыгарылган. Таткаш Абдан, Адилет Нуршанбаев, Нурньюз. Ош шаарында коронавирус жуктуруп алган 113 адамдын 108-и айыгып чыкты. Шаар мэрі Талабек Сарбашевдин айтымында, учурда ооруканаларда 3 гана бейтап дарыланууда. Тилекке каршы 2 киши каза болгон. Ал эми саламаттык сактоо министрлиги учурда Ош шаарында коронавирустан дарыланып жаткандардын абалы туруктуу экенин билдирди. Оор абалда же реанимацияда жаткандар жок. Эпидемиологиялык абал тууралуу айта турган болсок, бүгүнкү күндө Ош шаарында коронавирус илдетин жуктуруп алган жалпы 113 жарандын 108-и Кудайга шүгүр айыгып чыкты. Тилекке каршы буга чейин 2 жараныбыз каза болгон, 3-өө бүгүнкү күндө ооруканада дарыланып жатат. Мына ушул илдет башталгандан тарты оорулуу менен контактта болгон жалпы шектүүделген 4000ге жакын шаардыктар менен иш алып бардык. Аларды үй карантинде кармап 28 күн дарыгерлердин көзөмөлүндө болушту. Ал эми президент Сооронбай Жээнбеков өлкөнүн бизнес ассоциацияларынын өкүлдөрү менен жолугушуу өткөрүп, өлкө экономикасын кризистен чыгаруу маселесин талкуулады. Ишкерлердин атынан кризис бизнести оор абалга кептелгени, бирок ошол эле учурда экономика жаатында реформа жүргүзүүгө шарт түзүлөр айтылды. Башка өнөктөш өлкөлөр менен товар жүгүртүүнүн көлөмү азайды. Ошондой эле валюта рыногунда баалар өсүп, олку-солку болуп турганы байкалат. Муну менен мамлекетке гана эмес, бизнес үчүн да оор кырдаал жаралды деп билдирди президент. Эми дүйнө жаңылыктарына келсек, Түштүк Кореяда вируска кабылгандардын саны кайрадан өсүп жаткандыктан бийлик ресторандарды кайрадан жапты. Ал эми Швейцариянын Женева шаарында бекер тамак алуу үчүн жарандар узун кезекке турушуда. Бул арада беделдүү Канн кинофестивали быйыл өтпөй турган болду. Толугураак кааламдагы болуп жаткан калган кабарды төмөндөгү материалдан көрүңүз. АКШ экономикасы пандемиянын фондунда апрель айында 20 миллиондон ашуун жумуш ордун жоготту. Бул соңку 90 жылдагы эң начар көрсөткүч катары сыпатталууда. Буга чейин АКШ Кытайды коронавирусту ооздуктай албай жайылтып ийди деп эсептеп, жоопкерчиликке тартуу боюнча варианттарды карап жатканын Дональд Трамп билдирген. АКШнын ондогон жарандары жана бир нече компаниялары коронавирус инфекциясын жайылткан деп Кытайды сотко берүүгө даярданып жатышат. Жарандар Кытай бийлиги вирусту жок кылуу үчүн жетиштүү чара көрүшкөн эмес жана Ухандагы окуяны жашырууга аракет кылышкан деп сотко кайрылышкан. Швейцариянын Женева шаарында бекер тамак алуу үчүн жарандар узун кезекке турушту. Күн сайын бекер баштыкчаларды алуу үчүн келгендердин саны көбөйүүдө. Швейцариянын Женева шаарында бекер тамак алуу үчүн жарандар узун кезекке турушту. Атайын даярдалган тамак аш баштыкчаларын боорукерчиликтин Кербени ассоциациясы даярдаган. Тейлөө жана үй чарбачылыгы секторунда иштеген жарандар кризистин айынан Киреше булактарынан айрылышты. Социалдык аралык сакталган үчүн кезек бир нече чакырымга созулуп кеткен. Күн сайын бекер баштыкчаларды алуу үчүн келгендердин саны көбөйүүдө. Акыркы маалыматтарга караганда Швейцариянын калкынын саны 8 миллион 500 миң адамдан турат.
Беделдүү Канн кинофестивали 2020 өтпөй турган болду. Коронавирус пандемиясына байланыштуу Францияда жарыяланган өзгөчө кырдаал режими кеминде 10-июлга чейин созулмакчы. Фестивалдын уюштуруу комитетинин өкүлү иш-чараны күзүндө өткөрүү дагы оор экенин билдирген. Ал эми башка фестивалдардай виртуалдуу өткөрүүдөн уюштуруучулар дароо баш тартышкан. Сынакка кабыл алынган тасмалардын тизмеси июнда жарыяланып, башка фестивалдарда, анын арасында Венецияда көрсөтүлмөкчү. Белгилей кетсек, фестиваль алгач 12 майдан 23 майга чейин пландалган. Мартта уюштуруу комитети болжолдуу түрдө июндун аягына жылдырганын маалымдаган. Афганистандын борбору Кабул шаарында 11 майда жолго коюлган 4 бомба жарылып, 4 адам жарадар болду. Шаардык полициянын өкүлү окуя болгон жерге минаны зыянсыздандырган топ барганын билдирди. Тахия Маскан районундагы жолго коюлган бомбалар менен улуттук коопсуздук күчтөрүнүн кызматкерлери бутага алынган. Аталган райондо жекшембиде кечинде да бомба жарылган. Бирок анда жабыркагандар болгон эмес. Жардыруу үчүн жоопкерчиликти азырынча эч ким ала элек. Түштүк Кореяда вируска кабылгандардын саны кайрадан өсүп жаткандыктан бийлик ресторандарды кайрадан жапты. Көрсө вирусту жуктурганын билген киши Сеулдун бир нече ресторанына барган экен. Өлкөдө 34 жаңы учур катталып, президент Мун Чже Ин вирустун жайылышынын экинчи толкуну боюнча эскертүү берди. Германияда дагы вируска кабылгандардын саны өсүп жатат. Өлкө өткөн шаршемби күнү чектөөлөрдү жеңилдеткен эле Германияда 667 жаңы учур катталды. Соңку кабарларды тааныштырууну улантабыз. Калган бөлүктүн урунтуу окуялары мына булар. Карантин бирөөгө зыян, бирөөгө пайда. Посто тургандар акча алып өткөрүп жатат деген чынбы? Айрымдар нааразы болушууда. Бизнес оор абалга кептелди. Бизнес өкүлдөрү президентке сунуштарын айтты. Митинг жыйналыштарга тыюу салынды. Буга чейин нааразы болгон ат башынын элине өкмөт чектөөнү күчөттү. Депутат Тазабек Икрамов чет мамлекеттердеги мигранттардын өлкөгө кайтып келе албай жатканы боюнча өкмөттөн жакшы жооп болбой жатканын айтты. Айтымында жолдо, көчөдө калган же болбосо Орусиядан дарыланып келе албай калгандар кайрылып жатышат. Пакистандан 178 адам чыга албай шарттары жок жерде жатышат. Бүгүнкү күнгө чейин жооп болбой жатат. Убагында жумуш болуп атканда мигранттарыбыздан канча деген мамлекетибизге пайда түшүп турганда, мына ошолордун бүгүнкү күнү жолдо калып, көчөдө калып, же болбосо ошол эле Россияга барып дарыланып, ал жактан келе албай калгандар, биздин жарандарыбыз бүгүнкү күнгө чейин күндө, түнү күнү жазуу, кайрылуу бүгүнкү күнгө чейин токтобой атат да. Ошондой эле Пакистандан 178 адам мына бүгүнкү күнү ошол жерден чыга албай, условиясы жок подвалдарда жатат экен да. Биздин жарандар, кыргыздын жарандары. Күнү түнү кайрылуулар келип жатат да. Ачка жаткандар да өтө көп болуп атат да. Бул маселени качан чечейин деп атасыздар? Бизге дагы мына жеке биздин мигранттардан кайрылуулар аябай эле көп түшүп атат. Бул боюнча мына өкмөттүн мына азыр ковидке байланыштуу болуп жатат. Ошо массалык ушу биздин мигранттардын кайрылып атканычы. Анан буга тиешелүү ТИМдин өкүлдөрү дагы өз деңгээлинде иш алып барып жатат. Азыркы убакытта чет өлкөдөн 1000 биздин жарандан ашыгыраак жарандарыбыз келиптир. Карантин учурунда автоунаалардан акча алып, посттун өткөргөн коопсуздук кызматкерлери ачыкка чыкты. Айрым жарандык активисттер пара алып жаткан адамдардын айынан вирус дагы күчөп кетери толук мүмкүндөшөт. Кабарчыбыз алыс жолго каттап жаткан таксинин ээлери менен да сүйлөшүп келди. Өзгөчө абал кимдир бирөөнү жокчулукка алып келсе, дагы бирөөлөргө киреше киргизген айлардан болду. Буга Талас облусунун тургуну Кундуз Ажыбекованын Facebook баракчасына жарыялаган сүрөтү далил. Анын айтымында шаарга келе жаткан бир унаадагылар аталган облустан чыгуу үчүн постко жалпы 1300 сом төлөшкөн. Өкмөт элдин коопсуздугун ойлогону менен аны ишке ашыруучу айрым кызматкерлер баарына кайдыгер экендиги өкүнүчтүү.
Ушундай эле көрүнүш Ош-Бишкек жолунда каттаган такси айдоочуларында да кездешкен. Алар билдиргендей, сурабаса да жолдон өтүү үчүн өздөрү берүүгө кызыктар. Анткени иштеп акча таппаса үйдө азык-түлүк сапасынын түгөнгөнү түйүшкө салат. Негизи чыгып келатканда бир жерден тозушту. Анан бешөө кезиңер, көбөк кезиңер дегендей болду. Эми могу шартта негизи жашоодо өзү токтоо бар да, туурабы? Азыр акча таппасаң үйдө бир айдан бери алган продукты да, камдаган продукты баары жок токтоду негизи. Жолдо кичине эми кыйынчылыктар болду. Анан мен өзүм менен акча алышпады, бирок менен башка бир-эки таксисттер айтышты, аркамдан келгендер. Кичине адамыбыз бар эле, акча сурады эле, бердик деп айтты. Бул жерде тамак аш берилбеди, улам суранып, кайра суранып атып, бир кичинекей тарелкада кургак гречка менен мынандай бир банка чай беришти. Андан тышкары ооруга шектелип катталгандардын артында да бир топ киреше жаткандай. Аларды кармоочу жайлардын шарты талапка жооп бербегени аз келгендей, тамак ашынын акысын талап кылган учурлар ачыкка чыкты. Андагы карантинге алынган жаран билдиргендей, жеген тамагы да бааланган наркка туура келбейт. Эң алгач жабыркагандардын чыгымына мамлекеттик казынадан каражат бөлүнөт. Андан тышкары канчалаган кайрымдуулуктан түшкөн киреше, чет элден алган карыздар. Анын баары кайда сарпталып жатканы ар бир жаранды ойго салбай койбойт. Мен мына өзүңүз ойлоңуз, мисалы оразанын күнүндө бир адам келип бир ден соолукту сурап койгон жок. Бир адам келип ден соолугун эмне болуп атат деген жок. Мына жерде Жаңылай деген эже иштейт, жаш түлектен өзүм жердешим. Ошол эжеге кайра звон кетирип атып дагы тамак алып кирдирди. Мен кичине чай менен бул деген мындай карапайым калкты кыйнай турган эле бир сказкабы, бул эмне болуп атат өзү? Кече ат баш эли митингге чыкканы жалпыга маалым. Алар тийиштүү органдардын илдетке шектүү деп, негизсиз эле ар кимди текшерүүгө алып, дарылануудан өткөндөрдүн санын көбөйтүп жатканына нааразы. Жалпы эл чогулган акча ушунча оорулууга сарпталды деп, балким ушундай жолдор менен чогулган акчалардын изин жашыруу аракети деп күмөн санайт. Анан мына Можерден дагы суроом бар. Мына өкмөткө, Можердеги депутаттарга. Депутат, мына өкмөт. Силерчи биз казанга салып берсечи, астын от жакчы силер экенсиңер. Бизге депутаттар сурады. Бүгүндөн тарта айрым тармактарда эмгектенгендерге ишин улантууга уруксат берилгени жалпыга маалым. Анткени менен элди түйүшкө салган көйгөйлөр көп. Эң алгач коомдук транспорт маселеси. Алган эмес, талап кылынуучу справкалардын мыйзамга дал келбесин айтып, коомдук ишмер Токтай Меметалиева өкмөткө кайрылуу жасады. Транспорт стратегиялык бул бир немеси, бир кыймылы мамлекеттин. Ошол себептен стратегиялык органдары иштесе, мамлекет өнүкпөйт. Бүгүнкү күндө ошо эшикке чыга албай, жумушта жете албай турган адамдарга ошо мамлекет мына менен камсыздандырууңузду өтүнөм. Жана биздин жарандардын укугун сактап бериңиз, урматтуу президент, урматтуу мэр. Ошондой эле бүгүн депутат Жанар Акаев Жогорку Кеңештин комитет жыйынында элдин 90% бийликке нааразы экендигин, ал эми азыркы өкмөт эл менен жакшы диалог түзө албай жаткандыгын белгиледи. Эл менен жакшы сүйлөшө албай атасыздар. Элде абдан көп маалыматтык таңкыстык болуп атат. Азыр бизге кайрылган, мына депутаттарга кайрылган, менин мына коллегаларым калп айттырбайт. Бизге кайрылган жарандардын дээрлик 90%дан көбү бийликке дагы, анын ичинде Кыргыз өкмөтүнө дагы, парламентине дагы нааразы. Биз учурда ачык саясат жүргүзө албай атабыз. Ошону өкмөт мындай колго алышыңар керек. Элде эмне болуп атканын, башка болуп атканын биз баарыбыз социалдык тармактан угуп анан ызылдап атабыз. Ошонун бардыгын өкмөт мындай медиа менен иштешүүдө, эл менен иштешүүдө абдан чоң чабалдык кетирип атат. Эске салсак, мындан ары бардык жарандардан көчөгө чыгууда санитардык нормаларды сактоо талабы улантылат. Ильяс Анарбай уулу, Нурбек Жеңишбек уулу, Нурньюс, Бишкек. Бүгін белгілі болгондой карантин маалында тажап наразычылык акциясына чогулган ат башынын элине бир катар тыюу салуулар болду. Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Эмилбек Алымкулов өкмөттүн атынан митинг, жыйналыштарга эл чогулбашы керектигин айтты. Ат башы районунун Ачак Айыңды, Акчар жана Ат башы айылдарынын кире беришинде санитардык карантиндик посттор уюшулду. Ат башы жана Ачак Айыңды айылдарындагы соода түйүндөрү кечки 7-ге чейин, ал эми калктын күнүмдүк керектөөлөрү, авто тетиктери, курулуш материалдарын саткан соода жайлары кечки 6-га чейин иштейт.
Башка кабарлардан Кыргызстан Сардоба суу сактагычынын жарылышынан жабыркаган Өзбекстанга гуманитардык жардам көрсөттү. Жабыр тарткан элге 1000 тонна цемент, 100 тонна күрүш жана 10 тонна өсүмдүк майы жөнөтүлдү. 1 май күнү Өзбекстандагы Сардоба суу сактагычындагы дамбанын бир бөлүгү жарылган. Мындан улам коңшу өлкөдө 70 миңге чукул адам коопсуз жайга көчүрүлгөн. Кырсыкка кабылган 56 адам жабыркап, 2 киши каза тапкан. Ами кадыртын 19 майдан 20 майга караган түнү болот. Бул тууралуу муфтияттын маалымат кызматы билдирди. Адатта кадыртын орозонун 26 күнүнөн 27 күнүнө караган түнү белгиленет. Былтыр кадыртын 31 майдан 1 июнга караган түнгө туура келген. Өлкөдө эпидемиологиялык абалдан улам жарандар битир садаганы үйдө отуруп эле уюлдук операторлор аркылуу төгө алышат. Орозо айында берилүүчү битир садага бир адамга 1 килограмм 600 грамм буудайдын, ундун, мейиздин және 3 килограмм 200 грамм арпа курманын баасына барабар. Азырынча биздеги кабарлар мына ушулар болду. Биздин жаңылыктарды интернеттеги баракчалардан да көрүп турууну унутпаңыз. Даректерди экрандан көрүп турасыз. Эфир аркылуу кайрадан көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.